эфирде жаңылыктардын кезектеги чыгарылышы саламатсыздарбы жалал абад облусунун сузак районунда сегизинчи класстын окуучусу катуу сабалып каза болгонун жалал абад облустук ички иштер башкармалыгынан кабарлашты биринчи мартта болжол менен саат он жети нөл нөл чамасында сузак райондук ички иштер башкармалыгынын жүз эки номерине жергиликтүү тургун иниси сузак районунун сафаровка айылындагы бөкөнбаев атындагы орто мектебинин сегизинчи классынын окуучусу өзү окуган мектептин аймагын таныш балдар тарабынан сабалып октябрь аймақты қорқанасына алып келгенде өзүнө келбей қаза болғындығын билдирген милиция бул маалымат боюнча текшерүүнү баштаган соттук медициналык экспертиза дайындалган сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматы тарабынан адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголгон тергөөнүн жүрүшүндө 1 мартта саат 2.00 нөл чамасында сафаровка айылында жайгашкан эски мектептин имаратынын ичинде ушул эле мектептин 10 классынын окуучулары эки жылы туулган 2007 жылы туулган жана тогузунчу классынын окуучулары тепкиге алышкан эки миң сегизинчи жылы туулган оор жараат алган жана окуя болгон жерде каза болгондугу такталган кылмыш иши боюнча сузак райондук милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген учурда кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө бишкекте үрөй учурган окуянын видеосу соц тармактарга тарап жатат видеонун авторунун айтымында аял күйөөсү менен урушуп кеткенден кийин андан машина менен качууга аракет жасаган бирок эркек киши хонда fit автосунун үстүнө чыгып алган кадрдан видеонун автору аялга сигнал берип жатканын андан соң аял рулду башкара албай түркүктү сүзгөнүн көрүүгө болот кырсыктан улам машинанын үстүндөгү эркек киши ыргып кетип үйдүн дубалына урунган бирок ал тура калып аялды көздөй чуркаган күбөлөр келип кийлигишкенче ал аялды бир нече ирет уруп ийген окуя эмне менен аяктаганы азырынча белгисиз биринчи май райондук ички иштер бөлүмү фактыны каттоого алып тергөөгө чейинки текшерүү иштерин баштады учурда окуянын катышуучулары изделип жатат Бүгін экинчи мартта Бішкектегі бір катар сода түйүндөрүндө жана базарларда иштеген келер ғорки аянтына наразшылық акциясына чығышты. алар салық кызматы киргизген товардык транспортты коштомо қағаздың электрондық түрүнө көзөмөл кассалык аппараттарға нааразычылык білдіріп, министрлер кабинетинин төрагасы Ақылбек жапаровдун кызматтан кетишин талап қылышты. ишкерлер чекене сода үчүн патент системасын қалтыруыны суранышууда жүгүртүү менен алектенген ишкерлер эки миң жыйырма үчүнчү жылдын биринчи январынан тарта салык кызматынын маалыматтык системасына катталып электрондук түрүн колдонууга милдеттүү каттоодон өтүү салык кызматынын сайтындагы жеке кабинет аркылуу ишке ашырылат анын артыкчылыгы ыкчам аткарылып ишкерлерге контрагенттер менен бир канча мүнөттүн ичинде электрондук документ алмашууга мүмкүндүк берет эки миң жыйырма экинчи жылдын он бешинчи майынан тарта мунай жана мунай заттарды товар жүгүртүүнү жүзөгө ашырган салық төлөөчүлөр өчілер миң жыйырма 1 жылдын биринчи июлунан евразия экономикалык комиссиясы тарабынан бекитилген тизмеге киргизилген товарларды жүгүртүү менен алектенген салык төлөөчүлөр бул ыкманы колдонуп жатышат эне тил маселеси талкууланган парламенттик угууга эки гана депутат катышты өз учурунда бул эне тил күйөрмандарынын нааразычылыгын жаратты кечээ жогорку кеңеште кыргыз республикасынын мамлекеттик тили жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын долбоорлорун талкуулоо боюнча парламенттик угуу өттү мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча комиссия иштеп жаткан жаңы мыйзам кабыл алынса мамлекеттик органдар менчик түрүнө карабастан ишканалариш ишмердүүлүгүн кыргыз тилинде жүргүзүүгө милдеттүү болот кененирээк кийинки материалда эне тил маселеси талкууланган парламенттик угууга депутаттардын катышпай койгону тил комиссиясынын нааразычылыгын жаратып талкууга түштү Аталған парламенттик угууга эки ғана депутат қатышты. эл өкүлдөрү қайда деген суроого иш сапарында башка жыйындарга катышууда деген жооп узатылды урматтуу депутаттар да улам улам депутаттар кайрылып атат отуз сегиз он депутаттан келди да сунуш ушул он депутат ушул жерге катышса жакшы болбойт беле эжеке алар сунуштарын айтып коюп ынан мындай да, трибунаны жақсы пайдаланышат мен білем депутаттарға келіп жүрөм ушул пленарный жыйынга қатысып жүрөм эксперт қатары айтып қойып кетип калганда болбой чогуу отуруп сүйлөшсөк жакшы болот эле ошолорду чыкырсаңыз болмок да эжекеси бизде көбү депутаттардын көбү иш сапар менен командировкада жүрүшөт азырынча бирок чакырганбыз дагы эле ушу жетинчи кабатта бизде дагы бир иш чарабыз өтүп атат алар ошол жактан катышып келишет мамлекеттик тил боюнча жалпысынан отуз жети беренеге өзгөртүү сунушу келип түшкөн он депутат өз сунушун бергени менен талкуу иштеринде бирөө гана кызыктарлыгын көрсөткөн бир гана депутат түз чыгып өзүнүн пикирин сақтап қалуға аракет қылды дастан бекешов а калган депутаттар менен толук компромисске бардык туура айтасыз егер ошол депутаттар ошол он депутат ушул жерде болсо абдан жакшы болот эле чынында эле ачык сүйлөшүп алсак мында кыргыз республикасынын мамлекеттик теле жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын долбоорун талкуулоо боюнча парламенттик угуу өттү Аға мамлекеттик органдардын жергілікті өз алдынча башкаруу органдарынын өкмөттүк эмес уюмдардын жарандык коомдун өкүлдөрү катышты эл акыны тазагүл закирова коомдук тамактануучу жайларда қалыптанып калган орус тилиндеги сөздөрдү кыргызча колдонууга чакырды жупка деген бизде болгон да азыр шауырма, шаурма оромол дей берет ә, жупка оромо деп теле жазып болғанғы, бір бирөөнүн бір мааниси берген жери жоқ. анан эң өзгөчө бұл биздин жанағы жолдо кайсы жаққа баратсак дагы эт саткан жерлерде эт мяса деп жазып коет да через дейпиз ет мясо деген бул өзүнчө бир кош сөз сыяктуу болуп калды кыргызча жакшы билгендерге деле билбегендерге деле тамактын түрү деп айтсак болот да шаурма эми бул эме да апабыздан калган калама ошону бир ойлоп табыш керек атын азыр биз орусча колдонобуз бирок шаурманын гамбургерди кыргызчасы кандай аталышта болот билесиңби жок шаурма гамбургер кыргызчалаш керек да өзү негизи кыргызча неме болгондон кийин кыргызча керек ал эми журналист куттумидин базаркулов диалект менен күрөшүү сунушун киргизди ал кыргыз тилин оңдоо керектигин белгилеп өкмөт коомдук уюмдар бул багытта иш алып барышы керектигин айтты анын сунушу социалдык тармактын колдонуучулары арасында кызуу талкууга жем таштады анан дагы бир нерсе мен өзүм түштүктүн жигитимин жалал абадтык мен, мен бир нерсени айтып коеюн жеке эле түндүктөгү киргиздер менен алыша бербей түштүктөгү мениям ем менен да алышыбыз керек мына ошентип тилди биз оңдошубуз керек себеп дегенде тил маселеси боюнча дагы эки миң -20 онунчу жылы июнда кадыржан батырып көтөргөн ошол мен тилди үйрөтүп койдум деп ошондуктан тил маселесине аябай маани бериш керек мыйзамдын жаңы редакциясы былтыр күзүндө коомдук талкууга чыгарылган өкмөт демилгелеген документти мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча комиссия иштеп жатат жаңы мыйзам кабыл алынса мамлекеттик органдар жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары менчик түрүнө карабастан ишканалар мекемелер жана уюмдар ишмердүүлүгүн кыргыз тилинде жүргүзүүгө милдеттүү болот роза кызы жылдыз кадырбаева ош мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү ушул жана башка маалыматтарды ош тв телеканалынын социалдык баракчасынан да күзөтсөңүз болот саламатта калыңыздар